Олар кошуналары болобу экен. Абдулла ака. Абдулла ака. Абдулла ака. Барсызбы? Кимей? Мен кіргізіп қарап қойм. Қандай? Жақсың ба? Жақсы. Gel. Gel. Жүр үйде чай. Жоқ. Бұл жерден де. Бияқтан да кетейін. Жүр үйде чай ішіп отырып біле сөйлесіп. Бияқтан да кетейін ака, бияқтан да. Kapırayım mı? Eşikte altına gelip almadan çay içmeye gel. Жоқ, үйге кірбейін. Үйге анан. Otur çımında. Келің, шына отыралычы. Тыншылық bu. Тыншылық. Отырасыз. Sekret emez bende. Жоқ, секрет емес. Откровенныйлы. Үйден деле сөйлешет электейм да. Кандай бала чакаң жакшы бы? Жақсы, Құдайға шүгір, отырышатын. Өзіңіз. Турабыз атасының көрі. Не берелер? Бала чака. Жақсы, рахмат. Құдайға шүгір, өткенде не берелі болдық. Ошо не берелі болушушты де угуп сүйіндім ака. Эми убагында куттуктап келе албадык, кап этпейсиң. Эчтеке болбойт, азыр деле бере бер. Камдаганым бар азыр. Колуң бошогондо келесиң. Анан келиңиз менен келем да. Жақсы. Азыр көчөдөн өтүп келатып, анан сиздин үйүңүздү көрүп калып, бир акам үйдө болсо учурашып коюн деп эле кире калдым ака. Үй салып койгонум жакшы болгон турбайбы атам? Болбосо эчтемек эмес экенсиң. Силерге окшогон балдар келип учурашып, акыбалды сурап турса, биякта киши ыраазы болуп каласың да. Мен да жашап аткан турбаймбы деп. Десеңиз Абдулла ака. Жакшы. Бу дедушка, бабушка болуп турсуздар да анан. Кудай буйруса, дедушка, бабушка болуп жатабыз. Сон. Бу дедушка, бабушка болгон кандай экен анан? Дедушка болгон жакшы да, жаман болчу бөлөт. Бирок бир жаман жери бар экен. Дедушка болгон жакшы экен атаң. Кечинде бабушка менен жатып калганың жатар. Ой атаң. Атаң нормально. Бу сиздин дагы оюңуз чубак ажынын айткандай болуп, бузулуп бараткан жокпу я? Чубак ажынын оюн бузук деп айтканга болбойт. Чубак ажы, между прочим, эң туура маселе козгоду. Туура айткан ба? Только до конца кетпей койду деп. Калп айткан менен болоп атаң, айылда аксакалдар күтүп эле атты. Эми башта бир секен, башта бир деп аттык атаң. Токтоп калды. Эми чубак ажы дагы сал ишенбей калды окшойт дейм да. Себеби мен да ошентип калдым атаң. Өзүн ишенбей калды го деп калдым. Себеби биздин возраст ошондой экен да атаң. Бирде ишенип, бирде ишенбей, бирде ишенип, бирде ишенбей. Мен да ошентип калдым. Адам 60-тан өттүң болду атасынын көрү. 60-тан өткөндөн кийин сен аялың менен ишиң жок, аялың сени менен иши жок, эжесиңдидей болуп эле. Эжесиңдей болуп кирип чыгып жүрөр экенсиң. Ошондой атасынын көрү. Турабыз, муршул возраст жаман экен. Биздин возрастта. Ни туда, ни сюда момент экен да таңыр. Же кыйратып иш кыла албайсың. Же иш кылбай жата албайсың келтирип. Же пособие албайсың, же пенсия албайсың. Ни туда, ни сюда момент экен да. Десеңиз. Эми возраст ошол да ака. Сиз эми жеңем экөөңөр убагында иштедиңер. Жеңең кара жерге кирсин. Азыр иштеп не кыласыз? Жатың да жеңем жанында. Ошол жеңеңде ни туда, ни сюда болуп атпайбы. Же кемпир эмес, же келин эмес келип атат. Ой аксакалдар. Илгери андай эмес эле да атаңдын көрү. Ой атаң, ушундай жерге барып калганда атаң көрү. Тетигинде аркада отургандарды ушундай көз менен атканда, бетине фонарик берген коёндой гана калчылдап отурат эле кочу. Алдыңкылар биздики болчу да. Жакшы күндөр өткөн. Ошондой бир жакшы күндөрдү. Өзүм жөн эле келиңиз менен бир аз уруша кетип анан үйдөн кубалап чыгып койбоду. Аялың бу?
O? Özü kovalap çıktı. Özü kolap çıkıp koydu anan koy emin nerfi tarkasın dep. Siz uyda öken uyda olsa жоқ degende bir gün bolsa hem jatıp keteyin dep bet sıyırıp koyup geleverdim aka. Hay hayalın özü kovalap çıktı be. Özü kolap çıkıp koydu. Андай жақсы аялды аяқтан тапмас. Жақшы кылды анда. Жақсы да. Yatan ne olur? Ay ilgeri biz hep büyüden çıkıp geçiş için atayla vuruş çıkaracaktık. Vuruş çıkarıp alıp izlep tav almasın deyip kaçıp yürütümüz de. İzin isticaşını bir gün canlavatta bir gün hoşta. Anda жақшы болгон турбайбы? Жақсы да. Yatan kançaga çıktım. 30'ga geleyinde. Vay ata. Sana üydüm ne gereği var? Oşan oyladım ben niye üydüm niye? Ay üy tavlak. O üydü o 70-80-90'ga vargandan giyindele salsan yetişesin. Üy kaçpay geçecek. Buna biz boz rastaydı boz. Kettik kelbeyt atan. Ay. Ay atan hazırkı uşu yaşlar bir ayalga birlik berip, tizginde ayaldarga karmatıp koyup, erkeklik kasiyet kalgan çok katangır. Uşu nastayaşı çınıgı erkekler bistim pakeleğine toktop kalavı dep korkar. Ha çoğum. Hey, ayalga peş gerek. Ayalga itke kanday mamile kılsan, tak oşanday mamile kılsan. Katıp. Hey, it acıldap gel at kandala, gök! Desen şım şıyıp var catıp kalat. Ayalda boşanday oğlum. Acıldap gel at kandala, cap! Öçek. Oy hazır men dağı acıllap geytkanda ele cap desem çık dep kolap çağırıp koydu. Tolku anda murda uspeyt etişken. Жетишпей калган турбайбы? Baldar caştık kılıp atasın arda. Erkek mına bir istey var. Hazır koyatır. Çalıp atabı? Çalıp atat. Çiğni. Alo? Alo? Өлүп калган жоксуңбу я? Кайда жүрөсүң? Издеп таппай атам го. Eşikin aldığında ele turam ne oldu? Tınççılık mı? Тынччылык болбогондо эмне согуш чыгып кетти дейсиңби? Эй, кечегиден калган тамак бар экен. Жейсиңби же итке салып бере берейинби? İtke carımısın versen de carımısın bizge kaltırıp koysan bolu. Не, мен да же деген турасыңбы? Ja, sen mineceme gelen ha. Bekte Aybek gelgen ükem. Oşolu koz cev alsak mı degen. Ким? Aybek. Ал эмнеге келиптир? Пышырып коюптурбу? Ança katı söyleme canım da oturat ha. O jönele gelinçek ökü aytışa ketken eken anan keyin bir günde bolsa sistikine jatıp geleyin degenden men hazır jengene aytayın dep attım ele. Эмне, анын сенден башка барар жери жок бекен? Барбайбы наркы досторунукуна? Kaysı dost korat bul arak içpet, arak içmeyen kişi de dost bolçu bile. Биротоло нар жактагылардын баарын чакырып албайсың бе? Чакырып үйүңө жашатып албайсың бомуштардын бардыгын. Yok, bu bomş bol elek. Жаңеле çıkıptır. Былжырабай кетчи үйгө. Тим эле гумандуу болуп кетет. Кире үйгө. Hazır. Kapı ol be. Ha jo kabul olbaysiz. Түшүнөм ака, түшүнөм. Ana cengen bol be. Ооба, жеңем. Bol bolsa bilesin ki akan erkekçe cüret Ооба, сиз Эй, болбойсуң бей. кирем. Майла ака. Çok rahmat. Mınavunça rahmat. Kuday buyursa sen dağı uşulardan bizden Katarus'taki artist bol. Çağırmaçılıktın degen çek bol boy. Elge tanılıp cıldız bolup alış oңой. Biroq oşonu uzakka oşol dengeydi karmaş. Bu azaptın gana azabı. İyilik bolsun. Düşündüm hazır. Rahmat. Altındayım
Айбек Тилекеев, Тушоу кесүү чоң концерти. Hoş geldiniz aziz meymanlar.